Ассалому алейкум, мекендештер! Өткөндө фара албадым белем, САТ фирманыкы, жаңы, 30 миңге. Ошол фаранын линзасы слабый болуп чыкты. Лампочкага кадай турган линзадан экен. Кыскасы, жарык бербейт деле деп эсептесек болот да. Анан кийин бир аз акча кылып, линза сатып алайын деп сатып алдым. Оптима фирманы билсек керек, российский фирма, Кытайда. Кыскасы, линза баардыгы эле Кытайдан жасалат го мынау. Кыскасы, азыр көргөзөм да кандай линза алганын. Мынакей, достор, Альтеза деген бренд экен. Мага кандай деп түшүндүрдү: дальний 55 ватт деди окшойт, ближний 45 ватт. Так, мындай болот экен. Азыр устага келдим элем. Мынакей, достор, Альтеза С дейт. Ушуну азыр койдурмакчымын. Бир жыл гарантия дейт го, көрөлүкчү азыр, кудай кааласа. Анан мунун могу герметиги дагы башкача болот экен фараныкычы, билбегендерге көргөзүп коеюн, мындай болот экен. Кыскасы, баягы парить этип кетпеш үчүнчү, мойка кылганда, жамгырда дегендей. 1170ке алдым окшойт, скидкасы менен герметик. Мына ушундай, достор. Ушуну койдуралычы, анан көрөбүз. Бирок беркинин результатын көргөзө албайм эми, азыр кадап коет да. Түн эмес да, азырчы, күндүз эле. Берки эски, жаңы алган фар линзасы кандай слабый экендигин көргөзөйүн дедим элем, болбой калат экен. Аны көргөзөм, бирок кандай жарыктык бергендигин. Мынакей, достор, автоэлектрик Сулайман линзаны ордуна сала баштады, жайына. Мынакей, түшкүдөй, уста. А өзүнүн немеси менен түшүп атабы, анау рамкасы менен? Жасап коем. Сонун, сонун. Достор, могу линзаны кадап койду уста, көрдүңөрбү? Казакстанда баягы башты оорутпаш үчүн ГАИлерчи могу дальнягын өчүрүп неметип койду, улабады. Кийин барганда улап аласың, Кыргызстанга барганда депчи, уласаң иштей берет дейт ошол. Так что дальняк, алыскы жарыктыкка могуну иштете турган болдум да, өзүнүкүнчү. Жөнөкөй мына лампочканы мына ушундай. Азыр мынаны дагы айтайынчы устага, рулин оңго солго бурганда жана турган лампочканы жандырып койсо болобу депчи. Могуну сурасам, бул комплектациядан зависит этет экен, комплектациясына байланыштуу экен. Меники жөнөкөй да, бул жөн эле для красоты. Ушундай баардык фараларда ушундай боло берет экен, ушундай экен. Мынакей, достор, китайский алынды. Могу ичиндеги ошол отражательдери слабый болот экен китайскийдикичи, ошон үчүн жарык бере албайт экен да. Мына ушундай. Бул просто эмне болот ошондо, просто мусорбу же сатыла сатсаң болобу? Сатылса болот. Канчага кетет? Арзан а? Кыргызстанда 2000. 2000. Лалафого чыгарып коюш керек экен анда. Болду, достор, Лалафодон ала бересиңер деп эле. Достор, экран кадап атат, фараны ордун жайына коюп атат уста. Достор, мынау дхо деп коелу э, уста. Дхосун азыр китайскийди алып туруп, могул деле кытайбы же оригинал? Бул оригиналын кадап көрдүк. Мына азыр таза го дейм. Түшпөйт. Мынакей. Түшпөйт экен. И түшпөй экен э. Жок, мыналарды алыш керек анда, эмне кылыш керек? Ушу немесин алыш керек экен да. Линзанын өзүн алыш керек бекен а? Э, дос. Достор, бул китайскийдин ушундай бир проблемасы бар экен. Оригиналга зубчиктери түшпөйт экен. Түшүрө берейин деп атасызбы? Түшпөйт экен. Тоба, Кытай эптеп ошого слабый жанып атыптыр да. Кап. Достор, түшпөйт экен, короче. Анда эки эле тиш бекен, үчпү? Эки тиш. Эки тиш экен. Мында төрт тиш. Мында төрт тиш экен, карагылачы. Анда эки эле тиш экен. Көрүнүп турабы анда? Ничке болуп турат, кыскасы, болбоду. Ушу слабый неме менен жүрө беребиз, ТХО менен. Мынакей, достор, фараны кадап бүттү. Мына, көрүп турбайсыңарбы, могу оң жактан, пассажирский жактан, мына өйдө болуп туруп, ылдыйлап келет экен. Азыр могу электрик айтып атат, ушуну түшүндүрүп койгон электрик өзүң. Бул встреча келаткан машинага неме болбосун деп келет да. Көзүн албасын деп. Көзүн албасын деп, линия болуп келет. Ошого мен жак ылдый болуп турат, а? Оң жак эгиз болот. Оң жагы өйдө эгиз болот экен. Эгиз бул эми Баткен тилинде, алхамдулилля, Баткендин немесинде, диалектисинде сүйлөп атат. Баткендик болот уста, Алла ыраазы болсун. Так, ошондо азыр бүттүбү? Водительдердин көзүн албайм. Сонун, а дальняк кана? Мынакей, достор, а берки өзүнүн дальняк болгондо вообще болмок ал, а улап алам кийин, а кереги деле жок анын, а уже себеби мынабу механизм алмашып мынтип атып бузулат дейт го, тык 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 деп атып. А достор, могул жактан көргөзүп коеюнчу. Анакей, дальнякты өчүргүн. Мынакей, достор, көрдүңөрбү, вообще сонун болду да. Номерин калтырам электриктин. Алла ыраазы болсун, электрик Сулайман. Достор, фараны карагылачы. Охо, машалла, машалла. Мына ошо линиясы мен жакта противоположный, карама каршы келип аткан шопурга, водительге көзүн албаш үчүн ушундай ылдыйлатып койду. Сонун болду да. Могу дальняк, көрдүңөрбү, жакты мага, сонун. Кыскасы, достор, уста акысы 8000 болду. 8000, 16 000 акча кетти. Мынакей, жыйынтыгы өтө сонун.